Саламатсыңарбы балдарым? Анда эмесе балдарым, силерге сабагымды баштаардан мурун жаз жөнүндө ыр окуп берсем. Жаз. Ой тоого жашыл жамынды, көрктөп бардык жагымды. Сөөлөттөнүп деректер, сөйкөлөрүн тагынды. Торгой келип сайраган, баштады ырын кайрадан. Сайран куруп шаркырап, гүлгө оронду айланам. Бүгүнкү сабагыбыз адеп сабагы. Сабактын темасы билеги күчтүү бирди жыгат, билими күчтүү миңди жыгат. Сабактын максаты билим берүүчүлүк. Окуучулар тема боюнча кеңири түшүнүк алышат, кабыл алуулары жана эске тутуулары өсөт. Өнүктүрүүчүлүк эл ичиндеги ар түрдүү билимдүү, өнөрлүү адамдардын эмгектери менен таанышасыңар. Китепти окуп, суроо жооп иретинде аңгеме, өз алдынча ой жүгүртүп, ойлоруңарды так, кыска айтып берүүгө көнүгөсүңөр. Тарбиялык, боорукерликке, адептүүлүккө, тазалыкка, тыкандыкка, сылыктыкка, сабырдуулукка тарбияланасыңар. Кыргыз эли билимди жана илимди баалап жана барктап келишкен. Кат тааныган адамдарга урмат-сый көрсөтүшкөн. Бүгүнкү компьютер заманында ар тараптуу билим алууга умтулуп, китепти көп окугула. Мектептеги бардык сабактарга кызыгуу менен кунт коюп, окуп үйрөнгүлө. Эмгектенип аракет кылгыла. Байлыкка сырткы, кооздукка кызыкпастан, дүйнөнү таанып билүүгө, акыл ой жүгүртүүлөрдү байытууга, келечекте мыкты адам болууга умтулгула. Балдарым, анда биз бабаларыбыздан калган макалдарга көңүл буруп кетеличи. Акыл тозбогон тон, билим түгөнбөгөн кен. Акылы бар билимди самайт. Акылы жок кийимди самайт. Билим адамдын канаты. Билим болбой, илим болбойт. Билимдүү болсоң, озоорсуң. Билимсиз болсоң, осоосуң. Өнөр агып жаткан булак, илим жанып жаткан чырак. Анда эмесе балдар? Билим түгөнбөс байлык жөнүндө айтып берейин. Часто
сүйүп берип эмне мага эч бербеди. Күтүп жазды күтүп чыдабастан, а мени сүйүп жүрөт кечеки. Жүрөк жарылганын карабастан, жаз суранамын эч кетпечи, кайда барсам ээрчип барам сүйүү булагы. Жаз тарыпачы ансыз деле көзүмдөсү, жалгыз калам сүйүү булагы. Анда эмесе балдар, билим түгөнбөс байлык аттуу аңгемеге токтолуп кетели. Бир кишинин 2 баласы бар эле. Атасы улуу баласын жакшы көрчү. Энчисин улуу баласына бермек болду. Энеси 2 баласын тең жакшы көрчү. Энчинин экөөнө тең бөлүп бермек болду. Атасы эненин тилине көнгөн жок. Аялын урушту. Ал качып бир кара чийдин түбүнө барып ыйлап отурду. Жолдон өтүп бара жаткан жолоочу энени көрдү. Эмне үчүн ыйлайсың? деп сурады. Эне жай маанисын айтты. Жолоочу аңгемеге түшүнгөн соң бир азга ойлонуп калды. Бекер ыйлабаңыз. Кичи балаңызды окутуңуз. Билим түгөнбөс байлык дейт. Атанын дөөлөтү колдун кириндей бат эле жоголот, деди ал. Эне жолоочунун сөзүнө макул болду. Баласын окутту. Бала көп жыл тырышып окуду. Түрдүү өнөр үйрөндү. Өнөр аркасында бай болду. Агасы атанын дөөлөтүн күтө албай жакырланды. Абдан жарды болду. Акыры инисинен жардам сурады. Энеге баланын алалыгы жок. Билим түгөнбөс байлык деген экен. Өнөргө ээ болосуң. Окуу менен. Аз болсо да билимди пайда кенен деген сөз калган. Балдар, суроолорго токтоло кетсек. Биринчи суроо. Балдардын атасы туура чечим чыгардыбы? Экинчиси. Ата эне балдарын бирдей көрдүбү? Үчүнчү суроо. Энчи кимисине ыйгарылды? Төртүнчү суроо. Эне эмне үчүн ыйлады? Бешинчи суроо. Ага ким жардам берди? Алтынчы суроо. Эки баланын кимиси акылдуу экен? Окуп билим алууга кызыгасыңбы? Же байлыккабы? Жетинчи суроо. Сенин оюңча кайсынысы көбүрөөк керек? Ушул суроолорго жооп бересиңер. Балдар, сиздер чарчагандырсыңар. Мээңер, колдоруңар, буттарыңар эс алсын. Анда эмесе азыр эс алуу минутасы. Арам зам зам, гули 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 гули, рам зам зам, арам зам зам, гули гули
тренуйся. Арам-зам-зам, гули-гули-гули-гули-гули, рам-зам-зам. Арам-зам-зам, гули-гули-гули-гули-гули, рам-зам-зам. Арафи, арафи, гули-гули-гули-гули-гули, рам-зам-зам. Арафи, арафи, гули-гули-гули-гули-гули, рам-зам-зам. Повторюй та вчись. Арам-зам-зам, гули-гули-гули-гули-гули, рам-зам-зам. Арам-зам-зам, гули-гули-гули-гули-гули, рам-зам-зам. Арафи, арафи, гули-гули-гули-гули-гули, рам-зам-зам. Арафи, арафи, гули-гули-гули-гули-гули, рам-зам-зам. Повторюй та веселись. Арам-зам-зам, гули-гули-гули-гули-гули, рам-зам-зам. Арам-зам-зам, гули-гули-гули-гули-гули, рам-зам-зам. Арафи, арафи, гули-гули-гули-гули-гули, рам-зам-зам. Арафи, арафи, гули-гули-гули-гули-гули, рам-зам-зам. Повторюй, наздоганяй. Арам-зам-зам, гули-гули-гули-гули-гули, рам-зам-зам. Арам-зам-зам, гули-гули-гули-гули-гули, рам-зам-зам. Арафи, арафи, гули-гули-гули-гули-гули, рам-зам-зам. Арафи, арафи, гули-гули-гули-гули-гули, рам-зам-зам. Анумо, ще швидше. Арам-зам-зам, гули-гули-гули-гули-гули, рам-зам-зам. Арам-зам-зам, гули-гули-гули-гули-гули, рам-зам-зам. Арафи, арафи, гули-гули-гули-гули-гули, рам-зам-зам. Арафи, арафи, гули-гули-гули-гули-гули, рам-зам-зам. Анда эмесе балдар, Жусуп баласагын. Жусуп баласагын акын ойчул, насаатчы. Ал баласагын шаарында туулган. Анын Кут алчу билим деген китебинде акыйкаттык, бакыт, акылмандык, сабырдуулук, жөнөкөйлүк тууралуу баяндалат. Ал окуу, илим, билимдүү болуу тууралуу көп жазган. Эмесе өз алдыңарча ой жүгүртүп көргүлө. Жусуп баласагын. Окуу менен билимдин пайдасы. Окуу түндө, алдындагы шамчырак. Билим алсаң, маңдай ачык, жаркырап. Окуу, билим көп нерсеге жеткирет. Бул экөөнүн урмат сыйды көп көрөт. Сокур дешет, билимсизди жөн дебе. Окугана жарык чачат дүйнөгө. Билимдүүнүн иши дагы салмактуу. Түркөйлөр майда жеңил, камгак бул. Кимде ким окуй билсе, олжо табар. Кимде ким билим алса, бек аталар. Өнөргө ээ болосуң окуу менен, аз болсо да билимде пайда кенен. Даңк байлыкка жеткирет илим деген. Билим байлык каткан казнага тең. Билим болсо жан кыйышпас дос саган. Илим болсо кесиптешиң кошунаң. Билимдүүгө окуу кийим аш болот. Билимсиздер ушак менен дос болот. Эми балдар, үйгө тапшырма. 105-107 бет. Билим түгөнбөз байлык жөнүндө аңгемени окуп түшүнүүңөрдү айтып бересиңер жана суроолорго жооп табасыңар. Ошону менен бирге Жусуп баласагын ким болгон деген суроого жооп табабыз. Экинчи суроо. Ал окуу билим жөнүндө эмне деп жазган? Үчүнчүсү. Билимдин пайдасы жөнүндө айтып качы. Төртүнчү суроо. Ал эми билимсиздер кандай болот деп ойлойсуңар? Бешинчи суроо. Сен билимдүү болууну каалайсыңбы? Ушул суроолор боюнча мага видео жөнөтөсүңөр. Саламатта калгыла, балдар.